чангунараян храмы непалдагы эң байыркы тарыхый эстеликтердин бири комплекс катмандуда жайгашкан мында бир канча кылымдан бери тургундар сыйынууга келишет бул көрүнүш алардын салтына айланган бирок эки миң он бешинчи жылы жүз берген күчтүү зилзалаадан храмдын басымдуу бөлүгү урап калган учурда тарыхый имаратты калыбына келтирүү үчүн британиялык архитектор джон сидней ишке киришти бул киши камбоджидеги анкорват эстелигин да оңдоодон өткөргөн бұл имарат юнесконун мұрастарына кирген тарыхый баалуулуктардын бірі билишимче ең байыркы естелік жер титиреген маалда тургундардын көпчүлүгү храмдын алдына келишкен учурда бузулуп калган храмды оңдоп түзөө иштеринин башталганы жергиликтүү элди кубантып турат бузулган жайды қайра калыбына келтиришсе абдан жакшы да баарыбыз кубанабыз негизги катмандунун тарыхы ушул храмдан башталат ал тарыхый эстеликтердин бири имарат бул аймакта жашаган тургундардын тарыхын жана маданиятын чагылдырып турат британиялык архитектор непалдагы жер титирөөдөн жабыркаган алты жүз объекттин арасынан ушул храмды тандап алган ага жергиликтүүлөрдүн храмга келип сыйынуусу жана ишеними түрткү болду ал жөн гана тургундарга жардам бергим келди деп белгиледи архитектордун айтымында оңдоп түзөө иштери узакка созулбайт баарын сапаттуу бүт бүтүрөбүз деп убадалады храмды калыбына келтирүү үчүн коротулган үч жүз миң доллардын отуз миң долларын германия бийлиги жардам иретинде которгон